Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн 1-февраль 2026-жыл, Бишкек шаары, Бишкек унаа базары. Бишкек унаа базарындагы бул чыгарылышта сиздерге Корея өлкөсүнөн келген унааларды тартып көрсөтөм. Анан, туугандар, видеону полный обзор кылбай эле, чекесинен эле баягы жылын, баасын билип кетейин, анткени көбүрөөк машина тартып жетишели. Так, бисмилля. Дал ушул оң жактагы ак түстөгү К3 үлгүсүндөгү унаа, баасы 13 200 доллар дейт, жылы 2020, родной окрас дейт, туугандар. Кезектеги унаа Соната, ак түстө, 14 200 доллар, жылы 2020 экен, 46 000 канчадагы пробег жүрүптүр, туугандар. Краскасы родной дейт. Дагы бир ак түстө Соната, мунун баасы 13 800 доллар экен, 145 000 пробеги бар экен, жылы 2020. Байланыш номерлерин видеону пауза кылып аласыздар, туугандар. Так, Карнивал, 2019, 2.2 дизель, 165, 161 000 пробеги менен, 15 800 доллар. Так, Грандеур, кара түстө, жылы 2017, 213 000 километр пробеги бар экен, 3 газ экен объем. Байланыш номерлери. Так, дагы бир Карнивал, ак түстө, 2020, 19 900 доллар, туугандар. Кара түстө Рекстон, 2020 жылы, 4 ВД, 193 000 пробег жүргөн, 2.2 дизель, туугандар. Баасы жазылбаптыр, байланыш номерлери. Машина кызык болсо, эсине чалып, баасын сурайсыздар, туугандар. Так, Hyundai Avante, 124 000 километр пробеги бар экен, 2019, 1.6 объемдо, бензин, 12 900 доллар, туугандар. Так, Рекстон, кызыл түстө, 2018, 19 900 доллар, 2.2 дизель, туугандар. Карнивал, 2019, 2.2 дизель, 19 000 и 16 000 доллар, туугандар. Так, К7, 2019, 3 газ, 17 600 доллар. Дагы бир К7, 3 газ, 2020, туугандар, 16 400 доллар экен бул. Дагы бир К7, мокрый асфальт түстө, 2020, 2.4 гибрид, 18 000 доллар. Дагы бир ак түстө К7, 3 объемдо, газ экен, 16 800 доллар, 2020 чыгарылган жылы. Так, бул К7дин баасы 18 000 доллар экен, туугандар. Так, бул К5, 2 газ, 15 800 доллар, жылы 2021. Грандеур, 2019, 2.4 бензин, гибрид дейт, 18 200 доллар. Байланыш номерлерин видеону пауза кылып аласыздар, туугандар. К7, дагы бир 2.4, 2019, 16 900 доллар, бензин, гибрид экен. Так, дагы бир Рекстон, 2019, 2.2 объемдо, жети орундук экен. Так, баасы жазылбаптыр, ээсинин номерине чалып, байланышып сурап аласыздар. Kia Sportage, 2019, 2 дизель, 15 500 доллар. Так, байланыш номерин жакыныраактан тартып көрсөтүп коеюн. Морнинг, ак түстө, 2019, 1 бензин, 8500 доллар. Досум, ушул жерден кайсыл машинаны өзүңө мындай каалайт элең? Кайсыл машина жагат сага ушул жерден? Кайсыл машинаны акчаң болгондо алат элең ушул жерден? Досум, мага эми ыраазымын, кайсыл машина буйруса делечи, ыраазымын кайсы, главный буйрусунчу ошо. Ушул адамды ушул. Адамды дегендечи, ушул машинадан, ушундай машиналардан кимге бөлүштү кааласаңыздар, ошол адамга жөнөтүңүздөр, ошол адамга буйрусун, муктаж адамга буйрусун ушундай машиналар. Эме дейт го, досум, негизи буйрусун, анан бирок баягы чоңураагынан эме кылыш керек экен да, мечтать эте бериш керек экен, кыялданыш керек экен. Туура, арканды алыс ыргыт дейт го. Арзан нерселерди карап, кызыгып жүрө бербестен, мына колдон келишинче, мисалы, эми арзан болсо деле бар болгону жакшы, бирок ниетти жакшы жака коюп, чоңураак нерсени кыялдана бериш керек, э. Амбицияны чоңойтуш керек. Туура айтасың, досум. Эме кылбайсыңбы, бир машинаны өзүң обзор кылып бербейсиңби? Эми, досум, азыр чынын айтсам, машиналарды жакшы деле билбейм, бирок Могул К5 сенин обзоруңда болсунчу, досум. Ушу К5 боюнча маалымат берчи. Бул Катуураак. Kia K5 үлгүсүндөгү, пробеги родной экен, 135 622 пробеги, жылы 2019, бензин. Так, расход жүзүнө 7-8 ичет экен да, без ДТП экен, такси болгон эмес, 14 000 доллар экен, туугандар, номери да жазылып турат. Байланыш номерин видеону пауза кылып аласыздар. Жакшы. Кийинки машинага өтөлү. Бул Chevrolet. Trax дейт. Chevrolet Trax. Бул пробеги 15 153 212 дейт. 2020-жылы чыккан, 1.4 турбо дейт. Расход жүзүнө 8-9 ичет экен, без ДТП, 10 700 доллар, и номери турат бул жакта. Так, кийинки бул Эмне деген машина, э? Мен дагы билбейм азыр. Тиволи дейт. Тиволи деген унаа экен. 2019, 79 000 пробеги бар экен, 1.5 бензин экен. 11 700 доллар. 11 700 доллар. Так, Морнингди тарттык, э? Анда кезектеги унааларды өтөрөлү. Булчу Toyota Кохабы? Toyota дегендечи, Hyundai Коха. Экен. 2020, 1.6 бензин, 14 000 доллар экен, туугандар. Так, туугандар, эми базардагы орто баалар ушулар экен. Эми азыр өтө видеону узартыштын да кереги жок болуп калды окшойт. Эгерде сиздерге видео пайдалуу болгон болсо, биздин каналга катталып, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Биз менен чогуу болуңуздар, туугандар. Ооба, достор, бул жакта азыр көптөр, негизи алыскы жолдо, башка жакта болгондор дагы бул жактагы ценалар кандай жүрүп турат билбейт да. Ошон үчүн катталып, подписка кылып, ошо колдоп коюңуздар. Бул бааларды биз сиздерге Бишкектеги авторыноктун бааларын жеткизип турабыз. Каналга катталып коюңуздар.